2025 жылы, туугандар, 26 апрель. Бул жакта клери сортундагы кулпунай пышайын деп атат, пышып атат. Ошону менен бирге эле толук гиляс мынакей бышайын деп калды. Карасаңыздар, эме жок, баягындай кошмок, двойной деп коет го, андай жок, өзүн өзү чаңдаштырган. Бир эле көчөт эмес, өткөндө айтышыптыр, сен бир эле көчөттүн жанында турасың, баардык көчөттү көрсөт депчи. Мына, туугандар, баардык көчөттү мына, туугандар, мына түшүм канча гүлдөгөн болсо, мына бечара шагын көтөрө албай сынайын деп калыптыр. Мына, мынакей, муну ушканына келип сөзсүз тартып жеп кетиш керек экен. Ушул, туугандар, баардыгы эле канча түп болгон болсо, баардыгында ушундай түшүм бар. Толу гиляс дейбиз, туугандар. Жеп көрсөк, давно эле кирип калыптыр. Бул жакта клери, бул жакта ушул толу гиляс.